Жалал Абадда 9 жашар кызды зордуктоого аракет кылган жаран 2 жылга соттолду. Жалал Абад облусуна караштуу Ноокен райондук соту 9 жашар кызды зордуктоого аракет кылган 57 жаштагы жаранды 2 жылга эркинен ажыратты. Тергөө аныктагандай, 57 жаштагы соттолуучу 9 жашар кызды үйүнө чакырып, короону жыйнап берүүнү суранган. Спирт ичимдигин ичип алгандан кийин кызды чечинтип, зордуктоого аракет кылган. Кыз качып кеткенге үлгүргөн. Соттолуучу күнөөсүн мойнуна алып, мас экендигин айтып, эч нерсе эсинде жок экендигин билдирген. Сот аны жыныстык катнашка барууга мажбурлоо деген берененин негизинде 2 жылга эркинен ажыратты.